Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Комсомол айылынан, Көгөйдөн сатыкка чыгып жаткан 9 сотук участокто жаңы салынып баштаган тамды тартып берем. Дареги Комсомолдун этегинде, маршрут токтогон остановкадан эле солго киресиздер. Кирип келгенде эле үчүнчү көчөдөн ушундай заңгырап салынган заборду көрө аласыздар, үйдүн заборун. Мына ушул забордун эле тушунда темир лист менен курчалган, воротасы салынган тамды көрө аласыздар бурчтан. Видеодон алыстабай туруңуздар, мен сиздерге ичин баарын тартып тааныштырайын. 9 сотик, токой жээкте, абасы таза. Өзүңүздөр көргөндөй, 10го 12 кылып курган, ушундай чийки кыш менен толук бүтө электе, ушундай шартка байланыштуу сатыкка чыгарышкан экен. Комсомол негизи, туугандар, шаарга жакын, Көгөй, билесиздер. Ушундай огороду кенен, мал бакканга ушундай бир ыңгайлуу участок же болбосо там салабыз деп жүргөн болсоңуздар, муну көрүңүздөр. Бисмилла, мына киргенде эле караңыздар, тамдын размерин дагы бир кайталайм: 10го 12. Киргенде эле чоң холл, холдон ушул эки эшик спальный бөлмөгө калтырган экен. Мынакей, бул спальный бөлмөнүн ортосу эки айнек ортодон бөлүнөт экен. Дубал менен же стяжкалагандан кийин дагы каалагандай кылып гипсокартон менен да бөлсө болот. Андан кийин холдон коридор болуп барып, түз киргенде мына ушул зал. Залдын дагы айнектери баардык бөлмөлөрдүн айнектерине күн тиет, аны дагы эске алып коюңуздар. Мына ушундай чоң брустан дагы эки штук бар экен. Кошо ушул үйгө тиешелүү материалдарды дагы мен калтырып кетем деп атат. Анда эмесе ошол материалдардан дагы мен сиздерге тартып көргөзөйүн. Мына ушул сиздер көрүп аткан калың балкалар, жалпы 28-30га жакын бул жерде балка бар. Ошондой эле дагы ичин бөлгөнгө да ушул жерде кыштар дагы бар. Ушундай балкалардан дагы, кругляктардан 10го жакын кругляк бар. Туугандар, баасын 2 миллион сурап жатат. Өзүңүздөр дагы чалып, соодалашып көрөсүздөр. Видеого лайк басып, жакындарыңыздарга дагы бул видеону жөнөтүп койгонду унутпаңыздар.